Күнүнө 20 миңден 30 миңге чейин иштеп турган даяр бизнес сатууга коюлуп атат, туугандар. Ал кандай бизнес десеңиздер, замена масла, машинанын майларын алмаштыруучу мына ушул жер сатууга чыкты, туугандар. Анан адреске келе турган болсок, туугандар, Өзгөн шаарына кире бериште, киргенде эле жолдун оң жагында болуп калат, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эгерде Өзгөндөн чыккан болсоңуздар, жолдун сол жагында болуп калат. Жолдун бою өтө ходовый жер, анан каалаган бизнес кылсаңыз да болот экен да, туугандар. Жүрүңүздөр. Эми бул жерде эки бокс бар. Мына мен турган жер биринчи бокс, а бул жак экинчи бокс. Эми бул машинаңыздарды алмаштыра турган мына жерде майлардын, фильтрлердин, воздушный фильтр, масляный фильтр, баардыгы бар экен. Мынакей, көрүп атасыздар, бир катар витринага сонун кылып тизип коюптур, антифриздерден бери бар экен. Анан ээсинин айтымы боюнча, ушул жерде эмне болсо, бир штук болтту дагы алып кетпейт экен, калтырат экен мына ушул жердечи. Анан бул жакта, ушул жерде иштеген балдар үчүн, эгер сиз сатып алсаңыз, жумушчуларды койсоңуз бул жерге, бул жерде эс алып, чай пай ичип олтура турган жакшынакай сонун болгондо местасы бар экен, туугандар. Өзгөн шаарынан кимде ким ушундай жолдун боюнан бизнес кылат элем, акчам бар эле деп издеп жаткан болсоңуздар, мына ушул видео сиздер үчүн. Адрестерди айтып өттүк, баасын мен телефон номерлерин жазам, ээси менен өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип алсаңыздар болот.